Кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу телекөрүүчүлөр, коомдук биринчи каналдын түз эфиринде саясий партиялардын теледебаты. Менин атым Кубат Отурбаев. Добрый вечер, меня зовут Динара Суймалиева, и мы начинаем третьи дебаты кандидатов в депутаты Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики. Борбордук шайлоо комиссиясынан каттоодон өткөн 29 партиянын 3-өө бүгүн бизде мейманда. Мен сиздерге аларды чучуулактын кезеги боюнча тааныштырып өтөйүн. Биринчи партиябыз Каганат жана төрагасы Нургалы Асаналиев. Экинчи партия бизде Бириккен элдик кыймылы жана анын лидери Муратбек Мукашев. Ал эми үчүнчү партия бизде Айкөл эл партиясы жана анын төрагасы Эдил Байсалов. И за каждым из спикеров сидит их команда, которая также будет активно участвовать в наших дебатах. Я хотела бы ознакомить вас с некоторыми правилами. У каждой из партий есть по 20 минут чистого времени. Вот здесь на мониторе будут постоянно заведены часы, которые будут вести отчет времени каждой из партий. И если вы будете использовать его слишком быстро, то есть риск того, что где-нибудь к середине эфира вы замолчите насовсем. Если же вы будете экономить, то у вас может остаться время, которое мы вам предоставим, но лучше всего, если вы будете его распределять равномерно. Шайлоочулар менен байланыш үчүн биз 3 апта мурда дизел чекит, элкат чекит KG сайтына атайын бет ачканбыз. Ал жерге саясий партияларга сиздерге суроолор келип түшүп атат. Мына жакынкы сааттарда ал суроолорду 3 партияга бөлдүк. Биз ошол суроолордон да берип турабыз. Ал суроолорго болсо ар бир партиянын бул жерде отурган өкүлдөрү онлайн режимде шайлоочуларга жооп берип турушат. Анын жыйынтыгын болсо биздин бұл жерде отырған біздің интернет модераторларымыздағы жиынтығын шығарып, улам бізге жаңа суроолорду берип турмакчы. Я бы хотела повторить для русскоязычных телезрителей, что у нас помимо дебатов в телеэфире будут дебаты на интернет-форуме Дизелькат KG. Там заведены страницы на каждую из партий, и туда поступают вопросы от избирателей. И ваши представители будут отвечать на эти вопросы в течение всего эфира в онлайн-режиме. Самые интересные вопросы мы будем выносить на обсуждение в студию. И за всем этим будут следить наши модераторы Тимур Токтоналиев и Светлана Марголис. И в течение программы мы будем к ним обращаться, они нам будут рассказывать о ходе дебатов в интернете. Азыр болсо биз эми кыска суроо жооптор деген раундту баштамакчыбыз. Чучугулак боюнча биринчи кезекте Каганат партиясы. Эреже болсо ушундай, 1 мүнөттүн ичинде сиздер суроолорго мүмкүн болушунча көбүрөөк жооп беришиңиздер керек. Суроолор алгач 5 суроо орус тилинде, андан кийин 5 суроо кыргыз тилинде кетет. Эмесе кезек азыр Каганат партиясында, сиздин убактыңыз башталды. Какая идеология вам ближе? Коммунизм, демократия, ислам или иная? Иная. Если выбирать между монетаризмом и экзистенциализмом, что вам ближе? Непонятно. Сколько раз вы можете отжаться? 10. Кем вы хотели бы стать в детстве? Космонавтом. Вы употребляете спиртное? По 20 грамм в месяц. Каганат качан түзүлдү? 7 июль. 10 жыл. Кудайга акыркы жолу качан ыраазы болдуңуз? Бүгін. 1 килограмм пахта орбу же 1 килограмм көмүр орбу? Тең эле. Мандела деген ким? Саясатчы. Эркектердин эмне сапаты жагат сизге? Чынжылдыгы. Кыргызстан должен быть светским государством или нет? Должен быть. Канча орун алабыз деген үмүтүңүздөр бар? 20-25. Сколько у вашей семьи квартир, домов и машин? Ну, поскольку я запнулась, вы можете ответить. 1. Спасибо. И следующий блиц для спикера от партии БЭК. Приготовились. Ваше время пошло. Муратбек мырза, сиз үчүн Азимбек Мектензаров ким? Иним. Мурда кайсы партиянын мүчөсү элеңиз? КПСС-тин. Жамандык деген эмне? Жамандык деген жаман. Жакшылык деген эмне? Жакшылык, жакшы. Сабырдуу адаммын деп эсептейсизби өзүңүз? Да. Когда бюджет страны перестанет быть дефицитным? Когда придут другие люди. Кыргызстан должен быть светским государством или нет? Она есть светская. Кто должен убирать город после выборов? Мэр.
Чем запомнился лучший день в вашей жизни? Что я остался жив. Вы хотите, чтобы ваши дети учились за рубежом? Они уже закончили высшее учебное заведение. Жашоодо эмне маанилүү сиз үчүн? Жашо. Какой должна быть средняя пенсия? Не меньше потребительской корзины минимальной. Шайлансаңыздар каржы министри ким болот? Каржы министр Гимбалорн куда билет? Какой должна быть зарплата депутата Жогорку Кенеша? 15 877 сомов. Саясаттын өзү тазабы? Саясат таза болбойт. Рахмат сизге. Спасибо. Кезек болса азыр Айкөл эл партиясында сиздин убактыңыз башталды. Кого вы выберете в стратегические партнеры? Россию, Китай или США? Всех из них, троих. Сколько должен стоить киловатт электроэнергии для населения? Я считаю то, что одним из результатов 7 апреля мы вернули, как раньше было, столько и должно остаться. Если вы попадете во власть, вы будете ездить на машине с мигалкой? Нет. А у вас есть телохранители? Нет. Эдил Мырза, депутаттыкка эмнеге баратасыз? Элиме кызмат кылайын деп. Эр жүрөктүктөн эмне? Эр жүрөктүк деген эл үчүн күрөш. Акыркы жолу эмнеге өкүндүңүз? Акыркы жолу өкүнгөнүмө ушул элибиздин жакырчылыгына. Швецияны сагындыңызбы? Жок. Акыркы жолу спорт менен качан машыккансыз? Бүгүн эртең менен. У вас есть счета в иностранных банках? Да. Бош убактыңызда эмне кыласыз? Китеп окуйм. Имя любимой женщины? Канча бир туугансыз? Ну что ж, по итогам блиц-раунда за 1 минуту партия Каганат ответила на 13 вопросов, партия Бек на 15 вопросов и партия Айкөл Эль на 13 вопросов. Рахмат. Эми болсо биз экинчи раундга өтмөкчүбүз. Азыр ар бир спикер өз партиясынын платформасын айтат. Ага биз 1,5 мүнөт, 1,5 мүнөт беребиз. Убакытты саноо сигнал берилгенден кийин башталат. Кайсы тилде сүйлөйсүздөр, ал өзүңүздөрдүн эркиңиздер. Биринчи кезекте Каганат партиясы, анда сиздин убактыңыз башталды. Саламатсыздар. Биз Каганат партиясынын платформасы гезиттерде, интернетте баарында бар. Ошон үчүн мен кыскача эле айтып берсем. Биз Каганат партиясын түзүп шайлоого барганыбыздын себеби мурунку саясатчыларга ишенбегендиктен. Ошон үчүн Каганат деп илгерки Каганат кудуреттүү мамлекеттин Кыргыздын. Ошону кайтаралы деп ошондой ат коюп баштадык. Биз эгерде шайлоодон буюрса өтүп калсак, биринчи мыйзам проект десе бул партиялар жөнүндө жабыш керек. Себеби азыр 10 октябрдан кийин өтпөгөн саясий партиялардын чоң проблема болот да. Экинчиси 7 апрелден бери кабыл алынган декреттерди ревизия кылып, юридический анализ беришибиз керек. Андан кийин экономика жөнүндө ойлонуш керек. Экономика боюнча эң уязвимый десек орусча. Мугалимдерди, врачтарды, анан милицияларды жакшылап карашыбыз керек. Калгандары убагы менен чечиле берет. Рахмат сизге. Вопрос от партии Бек, пожалуйста. Группа поддержки. Основой государства... Нет. Сейчас вопросы от вашей партии, от группы поддержки партии Каганат. Мирлан Дүйшенбаев, Бек партиясы. Мына сиздердин партияңыздардын аталышы Каганат деп атат да. Каган деген сөз хан дегенди билдирет. Каганат деген бул хандык дегенди билдирет. Демек, сиздер хандыкты түзгөндө калып жатасыздарбы? Ушуга жооп берсеңиз. Кээ бир элементтерин кайтарыбыз келет. Хандыктын кээ бир элементтерин кайтарыбыз келет дейм. Сиздерде суроо барбы Айкөл эл партиясы? Мен биринчи Тааныштырсаңыздар. тааныштырып өтөйүн. Койчуманов Кубанычбек, Кыргыз
Кыргыз мамлекеттик Исхак Разаков атындагы техникалык университеттин механика кафедрасынын доценти. 1999 жылда Баткендеги Когалаңдын Когалаңда өз ыктыяры менен түзүлгөн Афганис батальонунун 1-ротасынын командиринин орун басары ушул Айкөл эл партиясы менен шайлоого катышып аткан мүчө. Менин суроом, ушул коопсуздук жөнүндө силердин платформаңар кандай? Же баягыдай эле Когалаң түшүп калганда биринчи афганистерге кайрылып, андан кийин тиги дружинниктерге кайрылып, анан үчүнчү обондорго кайрылып жүрө беребизби? Бул суроо мен эң жакшы көргөн суроом. Биз бу 2008 жылдан баштап биздин партиянын мүчөлөрү милицияга, МВДга 12 миллион доллар инвестиция кылдык. 12-нин 4 миллиону безвозмездный. Ошол жардам. Андан кийинкисин министр ойлонсун. Нургалы мырза, сизге чоң рахмат. Бизде эми сиздердин платформа боюнча суроолор пайда болду. Сиз жаңы эле айтып өттүңүз. Эгер биз шайланып кала турган болсок, убактылуу өкмөт кабыл алган декреттерди бир сыйра ревизия кылышыбыз керек деп. Кайсы декреттер сизге жакпай атат? Национализация боюнча. Сиз ошол туура эмес деп ойлойсуз, Түбүнөн туура эмес. Эмне себептен? Инвестордун багын качып кетпеди. Вот в своей программе вы обещаете государственную поддержку традиционных для Кыргызстана отраслей аграрного производства, таких как, в первую очередь, животноводство. Но я знаю, что одним из основателей вашей партии является Талгарбеков Бекболот, бывший вице-премьер, министр, курировавший как раз сельское хозяйство, и за которым закрепилась слава человека, который, в общем-то, развалил овцеводство и пустил его под нож. Все овцеводство у нас было съедено колхозниками. Ну, первое, почему я его место занял, только из-за этого. Потому что слишком много вопросов о нем, а не о партии. Да? Но на сегодняшний день, вот 5 месяцев мы как созданы, никто мне не доказал, что он не прав. То есть экономически и юридически. То есть обратный механизм никто не объяснил. Поэтому я не буду отвечать на этот вопрос. Ну, вы знаете, попробую вам доказать. Да. Мы на тот момент были страной, поставляющей мясо, экспортировавшей мясо. Я помню, да. Сейчас мы это мясо не экспортируем. Это разве не доказательство? Вы не забывайте, что это было при поддержке Советского Союза. Вы помните, да, это? Так? Второе, когда развалился Советский Союз, у нас был около 3 миллиардов рублей дефицит бюджета в нашей стране. И что-то нужно было делать. То есть нужно было съесть всех баранов? А что можно было есть? Что вы бы ели бы? Ну, если бы сделали, наверное, какие-то другие реформы, ну, я не знаю, можно было оставить, дать мы тоже не на знаем. Конкурсы, на тендеры фермерским хозяйствам и так далее. Я, видите ли, не специалист в сельском хозяйстве. Я объясню. Что не развалил Талгарбеков, развалил потом экономика. Потому что все, что не коснулось Талгарбекова, обанкротились позже. Нургалы мырза, мен ушу кошумча бир суроо берип коеюнчу. Мына сиз айттыңыз азыр туура иш болгондо, бирок мына Өзбекстанда мисалы же болбосо Белоруссияда сакталып калды да, ошол эле заводдор, ошол эле чарбалар. Азыр эми аларда мисалы туруктуу, даже экспортко чыгарып атышат айрым. Мына Беларустан биз трактор алып атабыз. Анда 7 апрелдеги революцияны кылбай эле койсок болмок экен. Аякта демократия жок да. Жок, сиз чаташтырбаңыз. Ал тиги жер реформасы менен 7 апрелде чаташтырбаңыз. Мен сизге жооп берип атам да, сиз түшүнсөңүз. Или биз иштешибиз керек, же болбосо демократия кылышыбыз керек да. Элдин баары азыр саясатчы болуп калбады, иштеген киши жок. Айылды мен да кыдырып атпаймынбы? Мен ошону айтайын деп атам. Дагы бир суроо, мына сиздер ошо өзүңүздөрдүн программаңыздарда жазып турасыздар да, улуттук идеянын астында бириктиребиз депчи элди. Ошо улуттук идея түшүндүрүп берсеңиз, чечмелер. Ынтымак идея. Ынтымак болушубуз керек. Ынтымак болуш керек,
Скажите, вот в вашей программе, в общем-то, она такая достаточно подробная, с одной стороны, охвачены все сферы жизнедеятельности общества и государства, но очень декларативная. Есть ли у вас какие-то детализированные программы с цифрами, Отвечу на любой анализом? вопрос. Я буду вот, у нас время же как сжатое же, да? Вот, поэтому мы не успели расшифровать. Я готов сейчас ответить, если есть вопрос. На что готовы? Ну, расшифровать Ага. на любые вопросы. Мы просто знаем. То Сами. есть вы так сходу, у вас все там быстренько, вы нам выложите цельную потому программу? что мы занимались же этим раньше. Ну вот я и говорю, есть ли какие-то Есть. уже программы готовы? Есть. В каких сферах, в каких отраслях? В основном в экономике. В экономике где? В целом, в Казахстане и в мире. И даже в мире. Да. Замечательно. Рахмат. Бекте суроо барбы? Бекте кошумча суроо барбы колдоочуларында, Бек партиясында? Жокпу? Здравствуйте. Крылов Тарас, партия Берекен ЛДКМЛ. Мой вопрос такой. В программе вашей партии ничего не сказано о внешней политике. Как вы считаете, с какими странами надо в первую очередь сотрудничать и почему? Спасибо. Со всеми. Устроит? Ну, если ваш этот ответ со всеми, то да, конечно. Спасибо. Есть ли вопросы у партии Айкуль? Адинай Музафар Касымбекович, Айылбанктын айыл жердеги адиси. Мен сизге суроо беришим, мындай айылчар боюнча бере турганмын. Сиз экономика боюнча көп айттыңыз, ошол бизде азыр Кыргызстанда билесиз 70-80% баарыбыз айыл жерлерде жашап, ошол айыл жерлерден чыккан. Бизде азыр жанагы эт сүт боюнча санитардык нормалар дал келбеген үчүн бизди токтотуп койгондор. Айыл жерде мен өзүм айыл жерде турам. Казакстан, Россияларда ушул боюнча сиздердин партиянын кандай механизм бар? Ушул боюнча сиздер кандай көз карашыңар? Кандай ушул боюнча чечкиндүү бир механизмиңер барбы? Ну, Акылбек Жапаров көчө айтпады, паспортизация кылышыбыз керек деп. Ошонун эле иши жетиштүү болуш керек да. Бирок бул бир нерсе туура эмес, муну паспортту вет карточка дегенде туура болмок да, жинге тийбей. Бирок ошондой иш аракеттер жүргүш керек деп ойлойм. Жүзүш керек да. Бул эми бизде бар да, муну таң калыштуу нерсе жок. Мында пародисте иттерге, жылкылардын паспорту болгон буга чейин. Родословный баары айтылыш керек да. Ана паспорту вет карточка деп койгондо кичине түшүнүктүү болмок да. Спасибо. И сейчас время для партии БЭК. Ваша платформа, пожалуйста. Благополучие в каждой семье – залог успешного развития страны. Экономика является базисом общества. При развитой экономике не бывает плохой политики и искусства и культуры. Социальная защита своего населения – главная внутренняя политика государства. Дружба народов Кыргызской Республики – основа решения межнациональных вопросов. Укрепление внешней границы и дружба с соседними государствами является главным фактором внешней политики кыргызского государства. Вот основные 5 моментов нашей платформы, нашей партии. Рахмат. Сизге чоң рахмат. Андай эмесе колдоочулар Каганат партиясынан Муратбек Мукашевка сурооңуздар барбы? Бек партиясынан дегеле. Платформа боюнча болсун да, негизгиси. Саламатсыздар, урматтуу замандаштар. Мен атым Эргешев Симбек, Каганат партиясы. Мен суроом мындай. Кыргызстан ар бир жараны кыргыз тилин билүүшү керек деген пикирге кандай карайсыз? Туура карайм, бирок эки тилди билсе андан жакшы болот. Туура карайм, бирок эки тилди билсе андан да жакшы болот. Партия Айкуль. Асанбеков Максатбек, руководитель аппарата партии Айкуль и также кандидат в депутаты. У меня такой вопрос. После национализации Азия Универсал банка межрайонный Бишкекский суд принял решение в вашу пользу, чтобы вернуть Промстройбанк. И это все происходило, как мы знаем, когда Асимбек Бекназаров координировал силовой блок в статусе заместителя главы Временного правительства. И мне бы хотелось, в то время, когда ему Генеральная прокуратура и все судьи подчинялись. И у меня такой вопрос. Какова суть ваших отношений, взаимоотношений с Азимбеком Бекназаровым
Это чисто политический интерес или узкокоммерческий интерес вернуть себе Промстройбанк? Если бы Азимбек Анаркулович помогал мне, мы давно взяли бы банк. Поэтому он вообще не помогал. Это первый ответ. Второй, я бы в связи с этим хотел бы сказать, если бы не было бы вмешательства действующей власти в судебную систему, мы, наверное, решение было в нашу пользу. Был вопрос о том, что какие декреты вам не нравятся. По Азия Универсал Банку было принято 5 постановлений декрета. Вот эти не нравятся. Теперь ваш вопрос. Без решения судебной реформы в Кыргызстане не будет движения вперед. Сегодня судьи стали рабами власти и денег. Вот главная проблема, которая существует. Я в связи с этим хотел бы сказать, что и назвать фамилии тех членов Верховного суда, которые решили в пользу по указанию действующих властей. Это госпожа Алыбаева Нургуля, госпожа Максимбекова Дильбара и госпожа Арстамбаева Диляра. Вот я хотела так ответить на ваш вопрос. Спасибо. И у нас тоже есть к вам вопросы. Скажите, вот по анализу Международного делового совета за последние полгода инвестиционный климат имеет такой резкий спад, резкие показатели отрицательные. Эксперты связывают это с внесудебной национализацией, которой гордится лидер вашей партии. Скажите, как вы будете возвращать доверие инвесторов? Динара, лидером партии является Муратбек Мукашев. Вы кто-то путаете, кто является лидером нашей партии. Поэтому, пожалуйста, прочитайте, кто является лидером нашей партии. Первое. Лидером партии является Мукашев Муратбек Османалиевич. Первое. Второе. Сегодня Муралиев заявил, что внешние инвестиции вообще стали очень большими. Деловое сообщество мира сказали, пока не будет спокойствия в Кыргызстане, не будет законный парламент и законное правительство, инвестиций не будет. Вот ответ на ваш вопрос. Скажите тогда, у меня дополнительный вопрос. Если вы пройдете в парламент, вы останетесь лидером партии или Азимбек Бекназаров? Ну, слово «пройти» мне как-то звучит аполитично. Нас изберут, и лидером партии останется Муратбек Османалиевич Мукашев. Рахмат. Муратбек мырза, мына сиздер өз программаңыздарда жазып тұрсыздар, күч органдарына болгон ишенимди кайтарабыз депчи. Менде мындай суроо бар да, азыр кылмыштуу приказ, анан кылмышы жок приказ деген бир түшүнүк пайда болду да. Анткени өзүңүз билесиз, мына 7-6 апрелдеги окуяларга байланыштуу. Милиция такыр азыр алдан тайдан кетип, шалдырап турган убагында ушул маселени кантип чечесиздер? Жана приказга байланыштуу өзгөчө суроо да. Приказ кыргызча кандай эле? Буйрук болот. Ошентип айтсаң, буйрук деп айтсаң. Кечирим сурайм. Кечирим сурайм. Кечирим кылып ат сени. Буйрук. Ошо айтсаң, буйрук закон түрүндө болуш керек, и буйрукту закон түрүндө аткарыш керек. Законсуз буйрукту аткарбаш керек деп айтам да. Бир, экинчи, эгерде биз мамлекеттин биримдигин сактайбыз десек, ошто бул түштүк борбордо. Ошо жака биз жанагы МВДны, СНБны которуш керек. Антпесе иш оор болот деп айтылам. Анткени себеби Ферган өрөөнүндө 3 мамлекет жайгашып атат. Бул Узбекистан, Таджикистан, анан Кытай эл республикасынын чек арабыз бар. Ошондо 10 миллион 800 миң киши жашайт. Чоң Кыргыздын проблемасы, Кыргызстандын проблемасы түштүк. Ошон үчүн түштүккө биз көңүл бурбасак, чоң астында кыйынчылык турат. Муратбек мырза, ошо борборду Ошко көчүрүш керек деген да сунуштар айтылып жүрөт. Кандай карайсыздар буга? Эмнеге көчүрөбүз? Анткени себеби Ош деген анстеле борбор да, түштүк борбор болуп атат да. Мен айтат элем, ошо жака жанагында болгон министерство, ведомствону көчүрүш керек деп. Министерство миграции каяка барыш керек? Эгерде 90% Оштон Россияда жүрсө, ошо жака барыш керек. СНБ ошо жака барыш керекпи? Ошо жака барыш керек. Агентство по наркотикам ошо жака барыш керек, ошо жака барыш керек. МВД да ошо жака барыш керек. Ошон үчүн ошону айтып атам да мен. Но я хотела бы задать теперь вопрос лидеру партии БЭК. Хорошо, что вы признали меня. Да, спасибо. Хорошо. А признаете ли вы национализацию
внесудебную национализацию таким фактором плохим для инвестиционного климата? И как вы собираетесь возвращать доверие инвесторов? Динара, Улучшать вот это? вы вопрос задаете, мне кажется, вы защищаете Надаля Гуревича. Такая у вас основа вопроса. Национализация, когда идет процесс революционных преобразований, декреты, да, должны существовать. Потому что если этого не было бы, наверное, руки погрели многие бы иностранные и внутренние хищники, так называемые олигархи. Поэтому национализация в чем-то была правильной. Знаете, я, кстати, ничего не имею против Наделя Гуревича, пока суд не вынес в отношении них обвинительного решения. Да, если они находятся в бегах, наверное, очень тяжело вынести им решение. Можно сейчас? Пусть решит суд. А пусть решит, наверное, народ. Мұратбек мырза, сотторға байланышты мәселе. Мына ақырғы учурда соттор дээрлик алмашты. Конкурстук негизде таза өттү деп айтып атат да азыркы бийлик. Сизге ушул иштер кандай? Жагып атабы? Жакпайт. Мен ойлойм, жаңы парламент келгенден кийин сот тармакты түп тамырынан өзгөртүш керек да. Соттордун баарын кетирип, кайра сотторду алыш керек. Дээрлик кетти го соттор баары. Эми 47 киши кеттим. Соттордун саны 560 киши. Мен 47 деген даже 10% болбой атпайбы. Ошол боюнча мен айтып кетейин, кечиресиз, менин убактым бар экен. Сот жөнүндө. Мына өзүңөр билесиңер, бул революциянын катализатору сот болду да. Балыкчы окуясы, Петровка окуясы, Наукат окуясы, Исактын камалышы соттолушу, Жекшенкуловтуку, Кадырбековту. Эми ошол эле соттор кийин революциядан кийин баарын актап атпайбы? Кандай деген көрүнүш бу? Рахмат, сизге убактыңыз бүтүп калды. Мұратбек мырза, чоң рахмат. Кезек болса, азыр Айкөл эл партиясында сизге 1,5 мүнөт каалаган тилиңизде, платформаңызды тааныштырсаңыз болот. Урматтуу мекендештер, мен бир канча жолу ушул улуттук телеканалда кыргызча өзүбүздүн программабызды айтып чыккам. Азыр расмий тилде мекендештерибизге кайрылайын. Дорогие соотечественники, сегодня вот мы выходим, обращаемся к вам накануне очень важного и эпохального события. Впервые в истории не только нашей страны, всего региона, именно народу Кыргызстана предстоит сделать свой выбор и определить власть в стране. Я обращаюсь к вам прежде всего с призывом отнестись к этому выбору с наибольшей долей ответственности и сделать выбор в пользу тех сил, которые не на словах, не красивыми программами, не многомиллиардными, предвыборными кампаниями, а на деле доказали свою приверженность защите интересов народа. В Жогорку Кеңеше, в парламенте нашей страны, интересы простого народа могут защищать только представители самого этого народа. Хватит уже тому периоду, когда только баи, чиновники и коммерсанты сидели в высшем законодательном органе. Там должны сидеть по-настоящему народные депутаты. У нас очень много с вами проблем. У нас безработица. У нас только что прошли кровавые, трагические, братоубийственная война. Но у нас очень много проблем во всех сферах. Но партия Айкөл эл предлагает сфокусироваться на будущем и обратить внимание на состояние наших школ. Пока мы не сможем дать достойную жизнь нашим учителям, наша страна никуда в будущем не продвинется. Спасибо. Спасибо. Сейчас вопросы от оппонентов. Группа поддержки партии Каганат. Алмаз Насыров, независимый эксперт от партии Каганат. При нынешнем социально-экономическом положении и нестабильности политической системы республики усиливаются процессы как внутренней, так и внешней миграции. Вот я хотел бы знать, какова программа действий по сокращению процесса внутренней и внешней миграции, особенно, программа в области развития регионов республики. Спасибо вам за вопрос. В нашей списке партии больше всего учителей среди политических партий. То есть учителя выбрали нашу партию в качестве своего представителя, защитника интересов. И сегодня, пользуясь случаем, День учителя, я обращаюсь ко всем нашим самоотверженным просто героям, которые на чистом энтузиазме продолжают учить наших детей. Ответ на ваш вопрос, как нам решить вопросы миграции, это прежде всего сохранить интеллигенцию, вернуть туда в села высокопрофессиональных учителей. Кто первым уезжает из села?
прежде всего уезжает учитель. Он либо уходит на базар, либо переводится на работу, либо по каким-то другим делам. Вслед за ним уезжают семьи, молодые, с молодыми детьми. Если вы их спросите, они вам скажут: мы хотим дать своим детям образование. В селе у нас школа сейчас напоминает во многих местах просто школу первого учителя Чингис Төрекуловича Айтматова. Кто самый главный на селе? Это мулла, это коммерсант, а учитель, он нищий, он совершенно никем не уважаемый. Пока мы не дадим учителю достойную зарплату, нет у нас будущего в стране. Мы должны самых лучших передовых наших людей отправить назад, чтобы, давая им зарплату 15-16 тысяч сомов минимум, каждый из нас, самые лучшие наши молодежь, потянется в село, в малые города, там будет работать, там будет создаваться свой новый микроклимат, культурный, достойный, и там будет, значит, сохраняться наше население, именно на местах. Рахмат сізге, Эдил Мырза. Суроо азыр Бек партиясынын өкүлдөрүндө. Аты жөнүңүздү айтсаңыз. Атым Алчыбеков Канат, Бек партиясы. Эдил Мырза, сизге кайрылып ушул суроону берип кетчүмүкмүн. Айрым партиялардын өкүлдөрү, эгерде биз бийликке келсек, электр энергиясын өндүрүлгөн баасында элге сатабыз деген ойлорун айтып, ушу убадаларын айтып атышат. Жана сизге суроону мындай бермекмин, бул реалдуу нерсеби же кандай? Ушул суроого жооп берсеңиздер. Өндүрүлгөн баасында берүүгө мүмкүнчүлүк барбы, жокпу? Ушул реалдуу нерсе. Канат Мырза, биз экөөбүз билебиз, бул реалдуу эмес. Тилекке каршы кээ бир саясий партиялар ушул элди кичинекей баладай алдап атат. Ошол өндүрүлгөн баа себестоимость боюнча беребиз деп атышат. Бул албетте карандай калп. Анткени ал өндүрүлгөн баасы ТЭЦ менен ГЭСтерди ар кандай, аларды биз бияка ташып алып келишибиз керек, аяка инвестиция жашашыбыз керек. Буну кандайдыр бир экономика сектору катары көрүшүбүз керек. Бул абдан Кыргыздын улуттук экономикасынын эң негизги отраслы деп эсептесек болот. Анан менин оюмча бул жөнөкөй эле карандай калп. Реалдуу эмес. И партия БЭК, ваша только что. Эдил Мырза, эми бизде суроо бар. Сиздер өзүңүздөр урааныңыздарды айтып атпайсыздарбы? Биздин катарыбызда бир дагы мурдагы министр, депутат же ушундай бир атка минерлер жок деп. Мамлекетти башкарууда тажрыйбаңыздар жок болсо, бирок сиздерге Кудай жалгап бир ушундай бир байге тийип калса дейин. Кандай башкарасыздар мамлекетти? Куат Мырза, мамлекетти башкаргандай азыр тажрыйбабыз туура жок. Бизде кандай тажрыйба жок? Бизде урдаган кишилер жок. Биз урдаганды, аныбызды сатканды биз билбейбиз. Аны биз мойнунга алабыз. Бирок ар кандай адистер бизде бар. Бизде депутаттыкка талапкерлердин арасында элдин арасынан суурулуп чыккан именно бизде Таалай Беков деген оштук хирург врач, Дилбара Чокоева, Жалал-Абад мамлекеттик университет доцент, же болбосо мына Татьяна Александровна Балаева деген нарындагы мугалимдер сыяктуу элдик депутаттар бар. Бирок бизде башка да тизме бар. Чет өлкөдө болобу, Кыргызстандабы, Батыштабы, Чыгыштабы окуп аяктап келгендердин азыр мамлекеттик ишке, министрликтерге орноша албай жүрүшөт. Азыр эл аралык проекттерде же болбосо Бишкекте. Бирок 90% чет өлкөдө жүрүшөт. Ошол балдардын бизде тизмеси бар. Ошолордун баардыгын алып келип туруп, биз жаңы муун менен жаңыча башкарабыз мамлекетти. Эдиль, и сейчас еще один вопрос вам. Вот вы в программе пишете о решительной борьбе с организованной преступностью и ее подельниками в органах государственной власти и в правоохранительных органах. Скажите, можете ли вы назвать имена подельников в действующей власти? И как вы будете определять их связи с преступностью? Ну, практически надо вам говорить. Я один из тех людей, которые говорят о президентах и о действующей власти, когда они находятся во власти. Я критикую их, точно так же, как критиковал Аскар Акаевич, когда он был во власти, и Курманбек Салиевича. Сейчас очень много героев, которые их критикуют и сваливают все на их вину. Я один из немногих, который говорил им это в лицо. Поэтому про нынешнюю, прошлую власть можно было сказать, что это была организованная преступная группа. Муратбек Осмоналевич это очень хорошо знает, когда прошлая власть, она опиралась на криминалитет. Я говорю о подельниках в нынешней действующей власти, если вы говорите, что это системная проблема. Мы считаем, что необходимо системно именно подходить.
не только отдельных представителей, потому что, вы знаете, организованная преступность быстро коррумпирует, оно ставит на зарплату, оно заставляет на них работать. Поэтому надо начинать это комплексно, начиная от Академии МВД, начиная от тех чистки судейских органов. Я очень рад, что полностью весь судебный корпус будет заменен благодаря решению народа на референдуме 27 июня. И мы избавимся от коррумпированных элементов судебной власти. Ну а что касается представителей от преступности сейчас и в будущем, необходимо, это самый главный вопрос. И это вопрос, кстати, экономического развития также. То есть вы сейчас не готовы назвать имена? Ну хорошо, давайте дадим нашим интернет-модераторам возможность рассказать, что там творится в интернете. Ну, к сожалению, обсуждение дебатов пока еще идет слабо, но вопросы, тем не менее, задают. У партии Каганат уже 34 вопроса, и отвечают они очень быстро. У них 19 ответов. У партии БЭК 34 вопроса, но пока ответа только 3. И Айкюль-Эль 39 вопросов и 18 ответов. Интересные вопросы сейчас Тимур озвучит. Кыргыз тилинде айтып койсоңуздар. Албетте, Каган партиясына мындай суроо келиптир. Эгер деген сиз парламентке өтпөсөңүз, эмне кыласыз дейт? Каганат партиясы сиздерге суроо. Анан дагы жанына мындай сөз кошулуптур. Жөндөн эле Кыргызстанда деген партиялар парламентке өтпөй калса, өзүлөрүнүн өмүрүн деген жок кылып туруп, анан деген уже партия жок болуп калат го дейт. Партия тарап кетет го деген суроо. Тарап кетет го. Биз өтпөй калсак, кылып аткан кызматыбызды кыла беребиз. Биздин кызматыбыз бар. Биз бош жүргөн киши эмеспиз. Экинчиден, Каганатты иштетпесек, мен ойлойм, чоң уят, биз иштетебиз. Рахмат. Азыр эми бизде облустардан алынган видео суроолор бар. Эгер режиссерлор даяр болсо, кезекти биз Токмок шаарына беребиз. Суроо берилгенден кийин ар бир партия өзүнүн жообун айтат, анда көңүлүңүздөрдү экранга бурмакчыбыз. Замира торгует на Токмакском базаре уже много лет. В ряду она единственная чеченка. Все дружно работают, никто никого не обижает. Женщина говорит, что уезжать из Кыргызстана не хочет. Ее родина здесь. Но она переживает за соотечественников на юге страны. Да и в Токмаке за последние полгода уже не раз пытались разжечь конфликт на межнациональной почве. Во время трагических июньских событий на юге Кыргызстана сгорело около 2000 домов. По разным данным, за пределы республики выехало от 30 до 75 тысяч этнических узбеков, которые вынуждены были искать убежище в соседнем Узбекистане. Оставшиеся ваши национальные меньшинства, по словам членов неправительственных организаций, до сих пор опасаются за свою безопасность. Мы очень напуганы июньскими событиями в Аше. Мы не хотим, чтобы такое повторилось. Какой будет политика вашей партии в вопросе обеспечения межнационального согласия? Суроо түшүнүктүү, анда сизден баштайбыз. Биздин саясат азыр көп нерсени айтып атышпайбы, межэтнический проблема деп. Менимче бул проблема жок. Дүйнөзү боюнча биз кыргыз эли 0,5% элейбиз кыргыздар. Ошон үчүн биз кыргыздар биринчи ынтымакка келишибиз керек, анан башка бизди Кыргызстанда жашаган аз элдерге эрежени түшүндүрүшүбүз керек. Ошондо оңой болот. Партия БЭК, ваш ответ. Учитывая, что вопрос был задан на русском языке, позвольте ответить на русском языке. Чеченец переводится на свой родной язык нохчи. Решение национального вопроса, по моему глубокому убеждению, не поднимать национальный вопрос. Люди сами разберутся. Глубоко убежден, что не бывает плохой национальности, плохой земли, бывает плохой человек. Кто бы ни был, русский, кыргыз, узбек, уйгур, кореец, дунганин, он является гражданином Кыргызской республики и имеет одинаковые права. Но если титульная нация, кыргызы, живут в своей стране плохо и уезжают, значит очень плохо в нашей стране. Но я не имею ничего плохого против корейской национальности. Это очень трудолюбивая нация.
У нас были великие корейцы, которые работали ким министром сельского строительства, ким замминистром сельского хозяйства, Цой зампредседатель комитета народного контроля Кыргызской ССР, Цой заместитель председателя правления Киргизпотребсоюза. Но среди них тоже есть люди, которые, как и в любой нации, которые делают преступления. И если мы их называем, то значит что? Мукашев является националистом, что ли? Нет, наверное. Если мы называем фамилии тех лиц еврейской национальности, которые сделали столько зла Кыргызской республике, это Гуревич, Надаль, Кагенер, Грозинский, Каратинский, то, что я антисемит, потому что вешать ярлыки нет необходимости и не нужно. Это то есть ваш ответ, что вы не предусматриваете каких-то мер специальных для решения проблем межэтнического характера? Я еще раз сказал, что решение национального вопроса не поднимать национальный вопрос. Сами мы разберемся. Рахмат сізге. Рахмат. Кезек болсаңыздар еме сізде. Нам необходимо отказаться от вот той ложной риторики, когда мы вот это все, значит, на праздниках, мы там танцевали, дети танцевали национальные праздники, и мы говорили, что у нас все хорошо, у нас все хорошо. На самом деле не было ничего хорошо, и мы прекрасно знаем, когда последние 20 лет ситуация ухудшалась не только в экономике, но ухудшалась и значит, в межэтнических отношениях. Когда определенные силы, значит, усиливали национализм в определенных кругах, и мы пожинаем сейчас плоды. Поэтому замалчивать эти проблемы нельзя. Необходимо создавать единый народ Кыргызстана. Мы должны интегрировать наши многонациональные, значит, этнические общины в одну общину, общину кыргызстанцев. Что мы конкретно для этого предлагаем? Необходимо прежде всего в паспорте гражданина Кыргызской республики удалить графу о национальности. У нас есть одна национальность, мы все кыргызстанцы. Мы должны создавать условия, чтобы каждый кыргызстанец, прежде всего кыргыз, но прежде всего самые молодые граждане наши, учили государственный кыргызский язык. Когда мы будем с вами общаться на языке великого Манаса и великого Чингиза Турековича Айтматова, у нас 99% этих проблем значит, в общении разных этнических общин будут удалены. Но прежде всего, до того, как мы сможем потребовать это у наших значит, меньшинств, прежде всего кыргызы сами должны говорить на своем языке. И вчера я был в Карасу на встрече, где мы встречались и с нашими братьями с узбеками, и с кыргызами. И многие из них исходят из многонациональных семей. Есть конкретное предложение. Давайте давать специальную государственную политику, чтобы мы поощряли, премиально в том числе, чтобы вот эти межэтнические браки, вот наше единение наших народов происходило. Прежде всего, давайте жить одним, действительно общим домом. Не таким показушным общим домом, как мы жили раньше, и потом у нас в этот дом приходит беда, оказывается столько проблем. А действительно одним общим домом, когда мы все, и русские, и кыргызы, и казахи, и таджики, и дунгане, и корейцы, будем жить прежде всего проблемами, новостями, прошлым и будущим нашего Кыргызстана. Ну и сейчас мы объявляем раунд «Неудобные вопросы». Раньше мы его называли «Бои компроматов», но не всем это нравится, поэтому каждый из вас волен принимать для себя решение, будете ли вы давать личного порядка вопросы, будете ли вы давать общего порядка вопросы. Сейчас дается время партии «Каганат» 5 минут, и за это время партия БЭК и партия Айкуль, спикеры, задаете вопросы, получаете ответы, можете возражать, дискуссия носит свободный характер. То есть я отвечаю, да? Түшүнүктүү, мамлекеттик тилде кайталоонун зарылчылыгы барбы, жокпу? Эгер жок болсо, анда кезек Муратбек мырза сиздин, суроолоруңуз Нургалы мырзага. Силердин партияңардын аты Каганат. Өзүң анда кагансыңбы? Рахмат. Кезек. Партия Айкуль. Біз жаңы көріп атабыз, менин оюмча биз ийгилик каалайбыз бул партияга. Программа айтылган сөздөрү жакшы, ийгилик.
Суроолор барбы да? Дагы суроолоруңуз барбы? Мен жанагы айтып кетпедиңизби Талгарбек жөнүндө? Ал ошо жанагы элге имидж жабдан начар болгон үчүн алмашып салдыңарбы же кандай болуп калды? Эми уят, биз ойлойбуз уят деп ортошоп калган кишини иштетип коюп биз отура берген болбойт деп биз өзүбүз иштейли деп атабыз. Есть еще вопросы у партии оппонента? Колдоочуларда барбы суроо? Чукуева Дилбар Жалалабад мамлекеттик университетинин доценти, мен Айкөл эл партиясынан талапкер депутаттыкка. Каганат деген биздин байыркы мамлекетибиздин аталышы экендигин айтып өттүңөр. Ошонун айрым бир элементтерин биз алып келебиз дедиңер. Биз бүгүнкү күндө парламенттик башкарууга аттанып, тактап айтканда демократиялуу улукту улуу баалуулук катары кабыл алып атабыз. Сиздер кайсы элементтерин алып келгиңер келет? Рахмат. Сиз билесиз, бул каганат, Кыргыздын каганаты 7-кылымдан 12 кылымга чейин болгон. Биз эң биринчиси бул ынтымагын. Ошо көп эл Алтайдан баштап ушул жакка чейин, Орто Азияга чейин болгон. Ошо элдин баары ынтымактуу болгон 5 кылым. Биз ошо ынтымактап келели деп атабыз. Бек партиясына суроо барбы? Группа поддержки. Эгер суроо жок болсо, анда азыр кезекти анда Бек партиясына беребиз. Бек партиясынын төрөгасы Муратбек Мукашевка. Сиз баштасаңыз болот. Муратбек, мен ушу экономист, бизнесмен катары ойлойм, что биздин Кыргызстанда банк жок деп, баардыгы ломбард деп эсептейм да. Сиз ошого кандай дейсиз? Макулмун. Вопросы от партии Айкөл эл. Менде бар. Муратбек Сонович, биз сизди терең сыйлайбыз. Убагында абдан көп жакшы кызмат кылгансыз элибизге. Мына азыркы учурда бириккен элдик кыймылдын жетекчиси катары баратасыз. Ошол Азимбек Анаркулович да сиздин өзүңүздүн эниңиз болот деп өзүңүз да азыр айттыңыз. Ошондуктан мындай саясий маселеде июнь айында мен ошол убактылуу өкмөттүн курамынан кетип баратканда, убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү шайлоого мындай эле өкмөт мүчөлөрү катары эле катышабыз деп айтышкан. Мен ошондо биринчи ошолордун катарынан кетип, анан жок болбойт деп талап кылып, анан көрдүк, мына баардыгы Атамбаев, Текебаев, Сариев дагы өздөрү шайлоого катышып атат, өкмөттө жок. Азимбек Анаркулович дагы партия түзүп, шайлоого барам деп туруп, андан кийин акыркы күнү барбай калып, убактылуу өкмөттө төрайым орун басары болуп калды. Роза Исаковна Отунбаевага жардам берем деп айтты. Бирок ошондон кийин эле 2-3 күн өтпөстөн ал киши Роза Исаковна Отунбаева жардам бербестен кайра ал кишинин чечимине каршыбы же ыктыярына каршыбы өзү жанагы Ош мэр Мелис Мырзакматовду алып барып, аны ошол даңазалап, мен ушул эле жалгыз мен колдоп жүрөм, мен эле деп туруп өкмөттүн ичара проблема болуп калды да. Ошого кандай анан азыр деле ошол өкмөт мүчөсү катары калып турат. Сиздин партияңыз ошол Азимбек Анаркуловичка тийиштүү партия катышып атат. Араңарда кандай мамиле? Анан кечээ күнкү эле гана пресс-конференциясында дагы айтып берсеңиздер. Кыска берсеңиз. Биринчиден, ал киши парламентке бармак. Президент Отунбаеванын суроо өтүнүчү боюнча калып калды. Мырзакматов боюнча айтсак, указ бар болчу, аны кызматтан алып, анын ордуна башка кишини шайлоо. Бирок баргандай, эл кандай болду, кырдаал курчуп кетмек. Ошондуктан кийин ал киши ордунда калды. Ушундай эле жооп берейин. Бекназаровдун чечими боюнча Жок. Указ бар болчу деп атпайм, президенттин указы. Мырзакматовду бошотуп, анан Сабиров болмок эле деп атпайм. Анан эл көтөрүлгөндө жанагындай маселе чечилип калды, ордуна калып калды. Анда тополоң болуп кеткени ой бар эле да, абдан чоң. Ошого кырдаал алып барган. Анан экинчи суроо берип атпайсызбы? Мен мааниси силердин партияга жардам берип атабы деген сөз болуп атат да. Ал кантип жардам берет бизге? Эми ал анын жардамысы жок эле, биз Кудай буйрса парламентке барабыз. Рахмат. Сизде суроо барбы дагы? Сиздерде суроо барбы? Сиз Азимбек мырзанын атынан жооп бере бересиз да, же жооп бере албайсызбы? Азимбек Бекназаров үчүн болсо суроолор, ошон үчүн жооп бере аласызбы? Жооп бересиз да? Жооп бере бер айланайын.
Қорықпай берсең мындай өзі. Қорықпайды, ошо баары билет, телефон сүйлөшүүчү боюнча Сариев менен Атамбаев. Ошо эмне жөнүндө бизге түшүндүрүп бересизби биз ошону? Кайра ошону көрсөң, уксаң гана түшүнөсүң өзү. Элдер башкача түшүнүп атат. Дагы суроолор бар? Айкөл эл партиясында. Балаева Татьяна Александровна, Нарын шаарындагы номер 2 Чкалов мектебинин мугалими. Сиздин сөзүңүзгө аралжы эки тил билсе жакшы деп айттыңыз, ошон үчүн мен суроону сизге кыргыз тилинде берейин деп атам. Жакшы, мен да кыргызча жооп берейин. Акыркы учурда ушу Нарын жергесинен аябай көп кишилер ушу чүй жакка көчүп кетип атышат да. Көп мугалимдер кетип атат, көп врачтар кетип атат. Анткени мугалимдердин айлыгы аз. Шарты кышты билесиңер, бир 9 ай кыш болот бизде. Мынакей баянтөн кар жаап, кандай жаман нерсеге жолуктук. Анан сизге мен мындай бир суроо берейин деп атам да. Силердин партияңардын ички жана сырткы миграцияны азайтуу жана кичи шаарларды өнүктүрүү боюнча программаңар барбы? Рахмат сизге. Чоң рахмат. Баягыны Отунбайга барганда сизди жанында жүрдүңүз эле, ошондо мен сизди таанып калдым да, абдан таанып калдым сизди. Ошон үчүн абдан жакшы тосуп алдыңыз а кишини. Рахмат сизге. Биздин андай программабыз жок, бирок башка партиялардыкы бар. А жөнүндө абдан баягыны бир киши айтып бербеди. Анан мен сизге ушундай эмеге лайыктуу айтып атам, оор болду силерде. Кар жаап 2250 гектар жер кардын астында калып калды баягы эмелер. Ошон үчүн эртең менен ошол жака баратам. Анан сиз менен барып келсеңиз абдан жакшы болот эле. Мага да реклама кылып. Партия Айкөл эл. Партия Айкөл эл. Ваше время, и оппоненты задают вам вопросы. Пожалуйста. Эдил. Мен төнөкөйдө сурада. Мен бизнесмен катары, ушу компаниянын көп жетекчилик катары бүгүн билим берүү системасы, агартуу системасы бизге жөндөмдүү кадрлар даярдалбай атат. Ошон үчүн ошону кандай чечкен атасыңар? Себеби ушу билим берүү менен жумуш баарыбыздар айтып атпайбызбы? Жумуш жок дейт. Иштеген билбейт да, себеби деген үйрөткөн киши жок. Ошону кандай чечкен атасыңар? Билим берүү системасын биринчиден бул жаңы мектептерди куруп коюп эле, же болбосо жанагы жетишпеген китептерди басып коюп эле чече албайбыз. Эң негизги ошол жерде 99% бир фактору бул мугалим. Азыркы учурда билесиздер, сиздин дагы классташтарыңыздар эң жаман окуса, ошол педфакторго барчу. Менин да классташтарым биздин ушул муунду кандай билим алсак, азыр биздин балдарыбызды мына тилекке каршы таарынбасын, ушул двоечниктер сабак берип атат да. Ошондуктан биз эң негизинен зарплатаны көбөйтүшүбүз керек. Бул бизде кыргыз эли бай болбосо дагы эң негизи ар бир үй бүлө ушул келечекти тилейт да, балама билим берсем деп. Биз дагы ошол темир тезекти коюп, ошол колубузда болгон кичине акчаны уурдатпастан мугалим эжекелерибизге беришибиз керек. Бул бир. Экинчиден болсо, мына 21-кылымдагы мектепке биздин мектеп абалы деңгээли дагы окшошпойт, жарашпайт. Биз мына чет өлкөдө көп жүрөбүз. Европа, АКШ эле гана эмес, жалпы мына Африка, Латин Америка, өзгөчө мына Азия, коңшу Кытай, алардын билим деңгээлин көрүп атабыз. 2030-жылы биз азыр ойлошубуз керек. 2030-жылы деңгээлибиз кандай болот? Кичинекейлерибиз ошондо 25-30 жашка чыкканда биздей тең ата боло алабы европалык, америкалыктарга, африкалык, азиялар менен таймаша алабы? Ошондуктан ар бирөөсүнө биздин оюбузча, биздин программабызда бар, жогорку кеңешке өтөбүзбү, өтпөйбүзбү, биз бунун үстүнөн аракет көрөбүз. Ар бир 12 жашар 7-класстагы окуучуга сентябрь айында биз компьютер алып беришибиз керек. Бул тегерегинде бир 25-30 миллион доллар турат экен. Бундай салым кошуп, ошол жерге биз эң негизги человеческий капиталыбызга инвестиция жасап туруп, келечекти ойлошубуз керек. Ошол компьютерди алып келген адам, ал өзүнүн эле гана жанагы китеп, мультимедийный, интерактивный программа эмес, ата энеси дагы ошол маалыматка ээ болот, бир туугандары кошунасы, элибизди артышыбыз керек. Рахмат. Эдил мырза, колдон келсе кыскараак жооп берсеңиз. Мурат мырза, сиздин сурооңуз. Урматтуу Эдил иним, рахмат мага жылы сөз айтканың.
Экөөбүз 2006 жыл ноябрда чогуу болдук элек. Эдил чет мөлекте барып келдиң, анан келип Отунбай менен иштеп калдым да. Эмне себептен кетип калдыңыз? Мен Муратбек Осмоналиевич, ошол жерде билесиздер 2005 жылы дагы март айында сиз мага тоо белинде мен үшүп кеттиң деп калпак кийгизгенсиз. Ошол калпакты кийип эле жүрөм. Рахмат. Андан кийин биз ошол биринчи президентти чогуу кылаткандан кийин өзүңүздөр билесиздер, экинчи чоң ажыдарга туш болуп, анан экөөбүз да күрөшкөнүбүз чын. Анан ошол өкмөткө келип иштеп мамлекеттүүлүгүбүздү сактап калдык. Ошол апрель-май айларында. Бирок андан кийин бир өнүгүүгө жолуна түшөлүк, чечкиндүү чараларды көрөлүк, түптүү бир реформаларды жүргүзөлүк дегенге тилекке каршы агай эжекелерибиздин ыктыяры же эрки жеткен жок. Ошондуктан мен 2005 жылдагы биздин тажрыйбаны эске алып, кой убагында мен булардан сыртына чыгып, ошол саясий партия болобу, канча болсо дагы сыртынан буларга бир жардам бербестен буларды талап кылайын деп чыгып кеттим. Өз ыктыярым менен. Рахмат. Эдил мырза, мен сизди да абдан сыйлайм, интеллектуал катары, көп тилде сүйлөгөн катары. Швециядан келгенден кийин жашоо Кыргызстанда кандай экен? Муратбек Осмоналиевич, биз элибиз абдан жакыр болгонун сиз өзүңүз билесиз. Бирок жакыр болгонубуз менен бизде динамика, биз алдыга жылып баратабызбы же артка калып калып атабызбы? Мен ушул акыркы 2,5 жыл Швецияда гана болгон жокмун. Мен дүйнө жүзүнү кезип, өзгөчө ушул Азияда да көп болдум. Бизден артта калган, билесиздер, сиз ушул күчтүү мамлекетте, Советтер Союзунда биринчи супердержавада жашап жүргөндө, мына ошолордон артта калганыбызга ошондой өкүнөм да ошого кейим. Рахмат сизге. Эдил, жоңго рахмат. Чоң рахмат. Ну что ж, и теперь наши вопросы вот с Питером. Я бы хотела вам зачитать мнение человека или, скажем, информацию, которую дает человек на дизеле, который утверждает, что знает вас лично. Он был простым продавцом медалей и орденов на Орском рынке, а потом стал быстро продвигаться по служебной лестнице. Последняя должность была помощник министра МВД Мусы Конгантиева. Это правда? То, что я был советником Конгантиева, да. А то, что вы продавали медали и ордена на Орском Нет. рынке? Нет. Скажите, пожалуйста, рассматриваете ли вы в качестве свидетеля или обвиняемого по его делу? Нет. Нет. А какие функции вы несли в Министерстве внутренних дел? Я же говорил, я привлек за 1,5 года 12 миллионов долларов инвестиций. Мы построили 15 тысяч квадратов здания, административного здания. А вы были с ним Вне в Таласе? бюджета. 6 Нет. апреля вы были с ним в Таласе? Нет, в Бишкеке Не был. были. А вы сейчас поддерживаете с ним отношения? Конечно. Спасибо. Сизге мындай суроо, азыр биздин Кыргызстандын аймагында 2 чоң аскерий база бар. Орусияныкы дагы майда болуп бир топ жерде бар да. Ушул базалар боюнча, ушул аскер объектилери боюнча Каганаттын көз карашы кандай, позициясы? Колдон келсе ошо базалардын алар деле чыгым кылышты да, ошолорду бияка орноткондо. Ошонун жанагы самолетторун, куралдарын сатып алып, аскерлерин кетирип ийсек жакшы болмок. Скажите, пожалуйста, вот в вашем списке я насчитала 50 лиц безработных. Вы хотите их трудоустроить в парламент и таким образом боретесь с безработицей? Нет. А тогда почему вы посчитали именно этих людей способных управлять государством? Я не согласен был с тем, что надо было давать 120 кандидатов. Я вынужден был дать. То есть вы набрали их где-то с биржи труда? Нет, своих. Спасибо. Мен ошо тизмеңиздерди карасам, айрым бир үй бүлөлөр чогуу киришиптир да. Айла жок дедим. Ошо 120-ны толтурдуңуздар деп деп. Айла жок, чын сөз. Рахмат. Бул чын жүрөктөн айтылган суроо болду окшойт. Мына сиздер улуу кыргыз каганатын түзөбүз деп атасыздар да. Менин оюмча. Ошону кантип түзөсүздөр?
Калп айтпайбыз. Дагы. Иштейбиз, кызмат кылабыз, экономиканы көтөрөбүз, элди байытабыз, анан ынтымактуу болобуз. Кантип иштейсиздер? Кетменмей иштейбиз десем ишенбейсиз да. Тооба? Ошон үчүн биз акча табыштын немесин жасайбыз да. Сиз өзүңүз буга чейин каякта иштегенсиз? Бизнесте. Бизнесте. Коңгантиев менен канчага чейин иштедиңиз? Кандай байланышыңыз бар? Азырда байланыштасызбы? Эми ал Коңгантиев менен мен 2008 жылы таанышкам. Менде МВДда досум бар болчу. Ошо милицияга жардам берчи деп сұранган. Ошондон бир машинеден жардам берип, ошо 12 миллионга жетип кетти. Азартка кирип кеттибиз. Эмне жардам? Сиз өзүңүз жардам бердиңиз беле милицияга? Ооба, айтпайм, 12 миллион долларга жардам бердик биз. 12 миллион доллар? Ооба. Эмне алдыңыз ордуна? Ордуна демек ошо Коңгантиевдин жардамчысы деген кызмат алдыңыз да? Жок, жардамчысы деп мен аны кереги деле жок болчу мага. Биз алардан өкмөттүн токтому менен эски 35-40 жылы салынган эмелерин алдык да, имараттарын алдык. Анын ордуна жаңы салып бердик. Сиздер өзүңүздөр кандай пайда таптыңыздар ошондон? Пайда тапкан жокпуз. А какой тогда резон был? В чем фишка, собственно? Вы даете, вы отдаете. Вы такой богатый человек, что вы просто так легко отдаете. Я очень богатый человек, у меня 4 детей. Я хочу, чтобы у них было будущее. Этого достаточно? Спасибо. Светлое будущее. Ахмат. Ну что ж, вопросы партии БЭК. Вот тут вопрос из интернета. К Руслану Бекназарову. Есть ли он здесь в студии? Нет его. Нет, да? Сможете ли вы ответить на этот вопрос? Я его зачитаю, либо сможете, либо нет. Как вы относитесь, это к нему обращение, как вы относитесь к разговорам, что истинной причиной осуждения на пожизненное заключение правозащитника Азимджана Аскарова было то, что у него якобы было видео, компрометирующее вас в июньских событиях? Клевета и ложь. Достаточно ответ? Достаточно. Муратбек мырза, ошол эле дизель кейжиде мынтип жазып атат да, Димейн Смок деген өзүнүн атаган, ушинтип атап алыптыр. Эми бул шарттуу да. Айта бериңиз. Бекназаровдун баласы дейт, Акаевдин баласы менен Бакиевдин баласынан эмнеси менен айырмаланат дейт. Ну, биринчи Бекназаров президент эмес да. Туурабы? Максимдагы, Айдардагы президенттин балдары болгон. Экинчи, көп сөйретте ушу Руслан бара албай, укугу жок бир барганга болот да. Отунбайын бир тууган инстиле барат па СДПК менен. Эми ушу маселе кандай эле ушуга туруп алдыңар билбейм да. Менде дагы бир суроо бар. Сиз депутат кезиңизде баягы 2005 жылы Жалал Абадта болгон окуя маалында Улуттук банктын ошол жердеги филиалында чоң акча уурдалган. Ошолорду уурдоого мына биздин мурдагы президентибиз Бакиевдин айланасындагы адамдар тиешелүү деп айттыңыз эле да. Бул ал тургай ошо массалык маалымат каражаттарына да түз кетсе керек эле. Сиздин колуңузда барбы ушу далилдер? Далилдер бар. Ал жана тергөө бүттү, жакында сотко берилет. Биз болгон материалды биз да бердик. Скажите, пожалуйста, вот вы очень долгое время были депутатом парламента. Какие законы, инициированные вами, были приняты? Я был депутатом парламента 2 созывов. Первое. Я за этот период работы как финансист изыскал доход бюджета 780 миллионов сомов. Я бы хотел повторить вопрос. Я бы хотел сказать конкретного. Я задала вопрос о законах, которые вы инициировали и которые были приняты. Есть ли такие законы? Да. Каждый год принимал закон о республиканском бюджете, и самым тщательным образом к этому закону подходил Муратбек Мукашев. Достаточно, наверное, 11 законов. Есть ли законы, которые именно вы инициировали? Безусловно, очень много законов. Первый закон о том, чтобы заложенные средства или залог в банках мог бы решаться по его изъятию в несудебном порядке. Вот такой закон тоже был мной инициирован. Был принят закон об оказании помощи спортивному
сектору Кыргызстана. Таким образом, чтобы от суммы тех расходов, которые пошли на спорт, именно вычиталась сумма налога на прибыль. Таких законов очень много. Скажите, вот вы сказали закон, касающийся банковской системы. В это время вы были владельцем Промстройбанка? Динара, вот вопрос так стоит. В этом банке, Промстройбанке, я имел долю 9,4%. Там было 220 акционеров. Как я мог быть владельцем этого банка? Ну хорошо, вы вот, тем не менее, вы имели эту долю. То есть был ли корпоративный конфликт интересов в том, что вы принимаете закон, который так или иначе касается вашей деятельности в бизнесе? Когда принимали закон этот, я не работал в банке. Я был депутатом Джогор Кингеш. Я понимаю, но доля ваша была в эти 9%? Безусловно, я отдал корпоративное управление. Я не имел права, согласно закону, управлять или владеть акциями. Муратбек Мырза, мен ушу банк боюнча сизге суроо берейин. Жана Наделдер Азия универсал банктар аркылуу сиздин эсебиңиз боюнча рейдерлик жол менен сиздин үлүшүңүздү алышты дейли да. Бирок ошол үлүштү сизден бекер алган эмеспиз деген сөздү айтып жүрүшөт. Анын ордуна сизге акча бергенбиз деп жүрүшөт. Тиги Ысык көлдөгү чоң пансионатты сизге калтырганбыз деп жүрүшөт. Чечмелеп берсеңиз. Шу маселени суроо берет деп кубат күткөм. Ошого мен да даярданып келдим. Рахмат. Рахмат сизге. Сизге да чоң рахмат. Абдан бир чукуп чыкканыңызга. Сизге чоң рахмат. Рахмат кубат. Дос деп жүрсөм дегендей баягы. Яман эмес баягы. Кубат, ушуга мындай жооп берейин. 14 апрелде рейдер жолу менен тартып алган боюнча Генеральная прокуратура мешайте. Генеральная прокуратура иш козгоп, бүгүн күнөөнү койду. Кимге? Калымбетовага, соцфонддун мурунку төрайымына, Стамбековка, жанагы Дебранын чоңуна, главный юрист соцфонд Калмаматовка, дагы кайзыга кишилер айып коюлду. Елисеевке, Гуревичке, Наделге, Алапаевка, Бөкөнтаевка. Мен туура 9,4% үлүшүмү саткам. Бирок ошондон банктын баасы рынокто боюнча 52 миллион доллар болгон. Экинчи сурооңо жанагы пансионат боюнча да аны чечим менен, советтин чечими менен чыгарып туруп бизге саткан, биз аны акчага төлөгөнбүз. Ушуна жооп сизге. Рахмат сизге. Кезек болсо анда рахмат Муратбек мырза. Кезек азыр Едил мырзада. Динара сизде суроо болсо. Значит, сейчас... Эгер жок болсо мен мындай суроо берейин. Нет, сейчас вопросов много, к Эдилю вопросов много. Ну, например, такой. Вот вы в своей программе говорите о том, что нужно ревизовать все лицензии на месторождение и всю собственность на землю на Иссык-Куле и в Бишкеке. Скажите, пожалуйста, вот вы опять предлагаете экспроприацию экспроприаторов. А как же инвестиционный климат, возвращаясь к любимой теме? Вы знаете, во время прошлых президентов, вот именно когда у нас процветала здесь коррупция, пользуясь беспомощностью народа, пользуясь тем, что народ тогда не осуществлял власть в стране, коррумпированная власть распродала всю нашу землю направо и налево и выдала лицензии. Почему мы должны с этими лицензиями признавать их действия? Поэтому мы и говорим, мы будем проводить ревизию каждого месторождения, горнорудного месторождения. Пусть это будет золото, пусть это будут другие металлы. Но мы проведем эту ревизию. И с инвесторами мы объясним, если вы давали взятку Айдару или Максиму, мы им дадим адреса в Москве и в Лондоне, пусть они с ними разбираются. Но кыргызский народ им ничем не обязан, ничего не должен. Мы установим такую систему, когда лицензии будут даваться на конкурентной основе. Это, кстати, касается не только земельных участков в Бишкеке, в Аше, на Иссык-Куле, но также, например, лицензии на сотовую связь. В свое время они все были выданы на 300 сомов.
или даже меньше, мы можем ретроактивно также и потребовать, чтобы с государством и с народом Кыргызстана эти владельцы операторов мобильной связи также поделились своими суперприбылями. Именно оттуда мы будем исходить и извлекать источники. Но это ничего не имеет общего с инвестиционной привлекательностью. Инвесторы к нам придут и придут очень, значит, мощно, когда они увидят, что в этой стране правит закон. Вы знаете, не могу с вами согласиться во многом, да, потому что инвестиционный климат, к сожалению, не предполагает социальной справедливости. Он предполагает гарантии вложениям. И так или иначе, если будут пересматриваться вопросы, эти, значит, инвесторы будут судиться. И вот этот весь фон будет создавать нехороший для инвесторов климат. Вы знаете, мы можем говорить об инвесторах, но я буду говорить о кыргызском ребенке, о маленьком человечке кыргызстанце. Почему вы его делаете заложником решения коррумпированных президентских семей? Значит, Бакиев, Акаев страну распродали, а нам с этим жить? Ничего подобного. В этой стране государство и экономика будут работать на этого ребенка, и на этого мальчика, и на эту девочку. И дети, интересы этих детей будут для нашей партии выше, чем похвальба в каком-то иностранном журнале или какие-то рейтинги искусственные. Наша земля будет служить нашему народу. Экономика будет работать на нашу страну. А иностранные инвесторы, мы с ними разберемся. Иностранные инвесторы придут в нашей стране именно многомиллионными, значит, струями. У нас есть национальный капитал, который сам не вкладывает в нашу собственную страну, потому что нет верховенства закона. Когда мы будем гарантировать неприкосновенность частной собственности, когда мы будем гарантировать равенство всех перед законом, вот тогда будет создана среда для инвестиций. Мен сизге эми суроо берейин. Кыска жооп берсеңиз, сиздин убактыңыз аз болуп калды, өтө азайып калды да. Сиз жанагы ОБСЕнин өкүлдөрүн киргизүүнү колдоп жүрдүңүз эле да. Көз карашыңыздар өзгөргөн жокпу? Мына сиз партия түзгөндөн кийин партияда бир пикир барбы ошол боюнча? Жок, мен бул чечимди убактылуу өкмөт мүчөлөрү кабыл алган. Ошолордун арасында мына кээ бир чоң биздин саясий лидерлер. Ошолор учурунда чечимди кабыл алып коюп, анан чечим кабыл алгандан кийин алар пикирин алмаштырды. Ошондуктан мага суроо берилгенде, мындан зыян болобу дегенде, мен айткам, жооп бергем. 52 куралсыз адамдан зыян жок, балким пайда түшөр. Бирок 52 куралсыз адам кыргыз эли үчүн эч кандай коркунуч туудурбайт. Эдил мырза, сиз Ошко бардыңызбы, Ош шаарына? Бардым, мен Мелис Мырзахматов менен жолуктуңузбу? Жок, барсам жок экен ал киши. Жок экен, э? Сиз өзүңүздүн пикириңизден тайган жоксузбу? Айттыңыз эле, ошо Мелис Мырзахматов жанагы Кабай Карабековго интервью бергенден кийин бул баягы сепаратисттик маанайдагы ишти жасап атат. Бийлик аны кызматтан алыш керек дедиңиз эле да? Менин оюмча, ар бир кыргыздын жараны бийликке баш ийиш керек. Убактылуу өкмөт болобу, башка бийлик болобу, биз мамлекеттүүлүгүбүздүн бүтүндүгүн сактайбыз десек, биз бардыгыбыз бир бүтүндөй болушубуз керек. Анан чет өлкөлүк гезиттерге жанагындай оюна келген сөздөрдү айткан кишилер ошол эле замат иштен айдалышы керек. Анткени жанагындай сепаратист деп атабыз, этникалык азчылыктардан эч кандай айырмасы жок ошондой сепаратисттерден. Кыска жооп берсеңиз, сиздин 2 гана мүнөтүңүз калыптыр. Менде бир суроода, азыр таза шайлоо өткөрүүгө шарттар түзүлдүбү? Таза шайлоо өтөбү бул ирет? Толук ишенем, бар. Рахмат сизге. Ну что ж, и у нас есть вопросы еще из интернета. Наверное, партия Каганат, потому что у них больше всего времени. Около 7 минут еще у вас. Скажите, пожалуйста, в случае вашей победы готовы ли вы отказаться от всех государственных привилегий, такие как служебный автомобиль, расходы на телефонные разговоры и служебные квартиры, учитывая нынешнюю гиперкризисную экономическую ситуацию в Кыргызстане? Я в конец что-то не понял. Учитывая нынешнюю гиперкризисную экономическую ситуацию в Кыргызстане. Поскольку я не собирал деньги с кандидатов, я гарантирую, что 100% буду обеспечивать партию. Все привилегии.
Пользователь самого популярного в Кыргызстане форума Дизель Элькат партии БЭК задал такой вопрос. По какому принципу шел отбор партийного списка? Под номером 4 значится Раушан Рыкунова, которая в конце 90-х годов была Розой Качиевой, которая в свое время была замешана в финансовых махинациях с «Континентом», Итальянским домом и другие. Все ли люди в списке подобного плана или есть исключения? Это провокационный вопрос, который задал этот пользователь. Она вышла замуж, и, естественно, берут фамилию или мужа, или оставляют девичью. Раз. Вот тот момент, о котором вы говорите, ни судом, ни уголовными делами это было не доказано. И поэтому это ложь, это провокация. Вопрос Айкулель. Какие выводы вы сделали на основе двух сбежавших президентов? Я бы хотела предупредить, только я делю, у вас очень мало времени. Выводы должен делать следующий президент. Рахмат. Каганатка суроолор барбы? Жоқ, пока. Тогда я могу задать вопрос такого порядка. Социологический опрос аналитического центра «Перспектива» обещает партии БЭК 0,8% голосов, Айкуль-Эль 0,1%, и ваша партия вошла в пятерку с самым низким рейтингом партий, которые не набрали даже 0,1% голосов. Опрос проводился при этом по всей стране. Скажите, на какие регионы вы в основном рассчитываете получить максимальное количество голосов? На все. На все. Откуда вы сами родом? Сокольский. А вы составляли какое-то процентное соотношение? Насколько пропорционально представлены все регионы в вашей партии? Я думаю, что практически все пропорциональны. Спасибо. Нургал мырза, шайлоого катышып атканыңарга өкүнгөн жоксуңарбы? Азыр кичине өкүнүп атам. Эмне себептен? Алдамчылык бар саясатчылар. Демократия кылабыз, парламентский правление кылабыз дегенден биз катышып атканбыз. Азыр кайта эле Медведев менен Назарбаев менен сүйлөшүп атышпайбы? Алар азыр президенттикке алып келет да. Сиздин оюңуз боюнча мына ошол жакшы маселени козгодуңузда, айрым саясий партиянын лидерлери ушу чет мамлекеттеги лидерлер менен жолугуп атышат да. Кандай карайсыз деги ушул маселеге? Түшүнбөйм. Эмнеге мынтип атышат? Муну сиз Кыргызстандын ички ишине кийлигишүү деп эсептейсизби? Ооба. 100% эсептейм. 100%. Мен дагы бир нерсе кошуп кетейин, мен убактым көп экен. Убактыңыз бар, сүйлөңүз. Элге кайгылуу да бул. Силер элим ушу 3-4 партия силер билесиңер, Россияга кошулабыз, тияка бияка кошулабыз дегенде, ушуга мындай кылдаттык менен карасаңар, мисалы үчүн биз Россияга кошулсак, алар жардам берет. 1 миллиард береби, 2 миллиард береби. Но биз Россияны жүгүн көтөрүп калышыбыз мүмкүн да. Россияда менин оюмча биздикинен проблемасы көбүрөөк. Себеби эли көп, жери көп, чечилбеген маселелер аябай көп. Ошону жүгүн көтөрүп калышыбыз мүмкүн да. Эми 70 жыл жашап көрбөдүк бу чогуу, жетет да. Болбойт турбайбы? Ошону бир көңүлүңө алып койсоңор. Эми мен алар кишилерди жамандагандан, сын айткандан туура эмесмин ошо барып аткан кишилерге. Эми булар мен көчө өткөндө тегерек столдо айткам, бул көнүмүш адат, бул көнүмүш адат чоң күч, ошон үчүн барып атат деп эсептейм. Рахмат. Эгер сиздердин партияга, кечирип коңуз, мен айтып коеюнчу Муратбек мырза. Эгер сиздердин партияга сунуш түшсө, ошол Назарбаевтан же ошол Кремльден жолугушууга чакырса, барат белеңиз. 11-inde барат болчу. 11-inde? 11-октябрда. 11-октябрда. Мне 2 минуты времени. Сиз аны, Муратбек мырза, аягында сөз беребиз, ошого убактыңыз калбай калат да? Я хотел бы, что сказал Динара, одну маленькую реплику сделать. Динара, то, что говоришь, эти партии набирают 0,8, мне кажется, такая риторика, что вы выполняете заказ каких-то ведущих партий Кыргызской Республики. Это звучит постоянно. Поэтому я очень прошу вас заниматься этим осторожным. Первое. Если Второе, бы вы смотрели предыдущие выпуски, то вы бы поняли, что острые вопросы я задаю всем. Будьте любезны, проявите тактичность. Уважаемые избиратели, не верьте
никаким прогнозам, которые делаются устами ведущих КТР. Ну что ж, я как раз не считаю, что вы поступили корректно, потому что вы обвиняете меня в заказе и в отработке на какие-то партии. Я вам заявляю, что я не являюсь сотрудником членом ни одной партии, я не являюсь сотрудником ни одной пиар-компании, поэтому это совершенно безосновательные ваши обвинения. И плюс к тому я хотела бы сказать, что я сделала ссылку на, еще раз повторю, даже, видите, забыла, как она называется, потому что это не моя информация. Называется «Перспектива», аналитический центр. А кто является директором этой перспективы? Скажите, пожалуйста. Вы знаете, я даже не знаю. Ну а как, вы не знаете это потому самый что мы взяли эту информацию в интернете. Эту информацию смотрит весь Кыргызстан, а Кыргызстан сегодня проснулся. Вы знаете, кто директор этого центра хотя бы? Рахмат, мен өз кезегінде айтып қойғым келеді. Мұратбек мырза, бұл қоғамдық канал. Қоғамдық каналда азыр бардығына тегіз қарап жатабыз. Динара болсо, мен ашық айтып қойғым келеді, башқа каналда іштейді. Біз алып барушы қатары ушу проекттің алқағында іштеп атабыз. Сондықтан қоғамдық каналға дағы мындай шек түшіп қалбасын. Бұл түзефер. Кешіріп қойыңыздар. Спасибо, Кувач, что ты так дистанцировался от меня. Я действительно не имею отношения к общественному каналу, я имею отношение к межгосударственной телерадиокомпании «Мир» и представляю здесь ее интересы, но в первую очередь я представляю интересы граждан Кыргызстана. Точно так же, как и вы. Ну что, тогда мы поставим видеовопрос из Таласа. Спасибо, давайте посмотрим. Таластагы дыйкандардын төбүрчакка сарпталган чыгашасы акталбайт. Бул маселени жергиликтүү калк бир канча жылдан бери бийликке айтып тажаган. Ушул төбүрчактын баасы былтыр 30 сомдон ашкан жок. Мына азыр бул жерге кабыл алуу пунктуна келсек, 28 сомдон кабыл алып тур 1 килограмм. Бул эч кандай таластык дыйкандарды канааттандырбайт. Менин айтарым ушул. Дыйкандардын эмгегин баалап, дыйкандардын үмүтүн ишке ашырып, ушу быйыл алар өстүргөн төбүрчактын баасы жылдагыдан жогору болсо экен деп дыйкандардын үмүтү ушул. Бардыгыбыз үмүтүбүз ушу баасы жогоруласа, таманакы маңдай тери акталса дыйкандардын дегенде чоң тиеги бар. Сиздерде кандай пикирлер бар? Таластагы төбүрчак маселесин чечүү боюнча. Бул көйгөйдү мен билем. Мен таластыктар менен кезиккенде айткам, мен Россиядан бир инвестор таап койдум. Ал шайлоо бүткөндөн кийин Таласка ушу бир завод коет. Ушу бурчакты тазалап, упаковать этип, товарный вид берип бергенден кийин бул килограммы 80 сом болот экен. Вложение 10 сом экен. Сиз ушуну депутат болсоңуз да болбосоңуз да жасасаңыз болбойбу? Чечем мен. Болбосоңуз чечем. Рахмат сизге. Ваш ответ. Бул буурчак Таласта абдан жакшы өсөт. Сорттор лопатка деген бар, сахарис дегендер бар. Мен аны жеп те көргөм, жакшы. Бу жерде коррупция жоголсо, бийлик ошого киришпесе, баары абдан жакшы болот. Ошон үчүн ошол эле бунун себеби. Кыска жооп бердиңиз, рахмат сизге. Элин мырза, сиздин да убактыңыз өтө чектелүү. Мен да айтылган пикирлерге кошулам. Кошуласыз, э? Таластын төбүрчагы абдан таттуу жана жемиштүү. Тогда можно я вам задам вопрос, поскольку у вас еще немножко времени есть. Скажите, пожалуйста, вот вы проработали во временном правительстве несколько месяцев. Вот у меня такое ощущение, что вы очень эффективны в критике. Вы, наверное, больше чистильщик, чем строитель. Что вы построили, создали или сделали во время работы во временном правительстве?
В составе Временного правительства я действительно помогал Розе Исааковне Тубаевой в самое глубокое кризисное время в Кыргызстане. Но я не могу нести ответственность за те действия, с чем я глубоко не согласен. Поэтому я ушел из состава Временного правительства. Если бы мне нужен был бы мандат, и если бы мне нужна была власть, я там оставался или был в рядах правящих партий. Но это отнюдь не говорит о том, что я не могу создать что-либо новое. Будущее принадлежит нам, и вы будете жить в той стране, которую построим именно мы, а не те разрушители, которые сейчас уходят. Спасибо. Биздин убактыбыз аяктап калды. Азыр биз жарнамага кетебиз. Анын алдында мен сиздерге эскертип коеюн. Жанагы ар бир партиядан 5 өкүл чыгып, эмне себептен сиздердин партияга добуш бериш керек экендигин кыскача айтыш керек да. Азыр чакан жарнама. Комиссиясы маалымдайт. 2010 жылдын жогорку кеңешине депутаттарды шайлоо күнү. Бул сенин чечимиң. Сенин тандоо 10-октябрь Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине депутаттарды шайлоо күнү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр кезек Каганат азыр анда кезек Каганат партиясында. Мен сүйлөйм да. Сүйлөйсүз. Сүйлөгөн. Айта бериңиз, эфирдесиз. Жанагы айткан сөзгө кошумча айтып кеттим деп. Эми бир айдын ичинде ишеничке кирбесек, шайлоочулардын биз ошо элден бата сурайбыз, биз элге кызмат кыла беребиз. Ошо кызмат кылганга билесиңер, ошо бата менен көп иш жасаса болот. Ошо батасын сурайбыз. Анан экинчи ушунча убактыбыз калыптыр. Мен керектүү негизги көйгөй маселелер боюнча өзүмдүн оюмду айтып кетейин деп атам да. Биринчи эң көйгөйлүү эки революциянын баягы болушунун шарты бул чегара. Бирок мен ушунча жашка келип Ленин менен да макул болгон эмесмин, анан бул революцияны да макул эмесмин да. Себеби өнүгүү революционный, не обязательно революционный болуп, эволюционный деле иштесек болот. Эми саясатчылар тил табышпаса эле элди чыгарып алып, төңкөрүш жасай бергенге мен каршымын да. Бул бир. Экинчи, ош чегара боюнча бул чегара чечимдери менин оюмча эл аралык мыйзамдар менен чечилген. Бир гана нерсе, эгерде бизде ошондо тыйыныбыз болгондо биз көбүрөөк ала алмакпыз. Биз деле Казакстан менен сүйлөшмөкпүз, кеңешмекпиз, Кытай менен деле чечип, өзөңгү куруш боюнча, халкы боюнча чечип алса болот болчу. Азыр деле кеч эмес бул боюнча, себеби Кытай менен Казакстандын жери көп, чөлү көп. Эгерде мисалы үчүн Нурсултан Назарбаевка же болбосо казак элине айтсак, бир чөлүңөрдүн ушунча гектарын иштетип берели, ошого биз акча салабыз, кайта бизге бергиле десек, берет эле болуш керек да. Ал үчүн биздин экономика күчтүү болуш керек, соодалашканга мүмкүнчүлүгүбүз болуш керек. Анан жаңалачып баатыр боло бердин, эч кандай кажети жок деп ойлойм. Эгерде дагы бир маселе, эгерде Кыргыз эли тынч болуп, ынтымактуу болуп, көп балалуу болуп, биз ушу Кыргызстанга батпай батсак, менин оюмча биз жер табабыз. Анан экинчи суроо бул энергетика боюнча. Энергетика үчүн 70 тыйын үчүн төңкөрүш болду дегенге мен кошулбайм. Себеби ар бир үй бүлө айына 300 сом ашыкча төлөмөк, жылына 3600 сом болмок. 3600 сом үчүн эч ким окко чуркабайт. Коррупция боюнча үчүнчү. Коррупциянын көп нерсеси коррупция болгону бул биздин мыйзамдын туура эмес иштегени. Көп нерселерди биз мыйзамдаштырып койсок, бул коррупция болбой калат. Мисалы үчүн көп, мисалы үчүн даже сотту деле мынакей Мурат байке көп сындап атат. Сиз өзүңүз соттон жапа чеккен эмессизби эч убакта, э? Чеккенмин, акча деле бергенмин. Акча да бергенсиз, э?
Кандай маселелерди чечтиңиз эле? Бул гражданский иште, талаш тартыш. Мен ойлойм, эгерде сотко, эгерде экөөнө ынтымак алып келсем, жана пошлинанын момча пайызын сен аласың десе, соттогу баарыбызды доштоштуруп коймок да, чабыштырып. Нургал мырза, сизге чоң рахмат. Дээрлик убактыңыздар теңелди. Калган эми сиздин 5 улаңыз айтат го деген ойдобуз. Муратбек мырза, сизге убакыт, анда сиздердин канча минут бар? 54 секундуңуз бар. Урматтуу шайлоочулар, 10 октябрда шайлоого келиңиздер, Бек партияга добуш бериңиздер. Динара айткан жанагы 08ден ошо атайын ушу кыз үчүн каршы болуп бергилечи бизге. Биз 18% бололук. Рахмат. Рахмат сизге да. И у вас минута 05. Эдил. Урматтуу калайык калк, кыргызстандыктар. Айкөл эл партиясы бул жаңы партия. Биздин катарыбызда бир да мурунку бийликке катышы бар адамдар жок. Биз чыгып атканда бизге бардыгы эле айткан, акчаңар жок, чыкпагыла деп. Биз ага карабастан чыгып баратабыз, ушул шайлоого биз катышабыз. Биз билебиз, биз азыр азчылыктабыз. Бирок келечек биздики. Бизди 10 октябрда добушуңарды берип, бизге да дем бергиле. Биз да ушул жерде чындык үчүн, акыйкаттык үчүн күрөшүбүздү уланталык. Рахмат сиздерге. Рахмат. Азыр болсо кезек эми Сейчас блиц для... Каганаттын 5 өкүлүндө. Каганат бул жаңы дүйнө курабыз деген жаңы муун. Биз карыларды кардайбыз, камсыз кылабыз. Жаштар жаратман иштери менен алып күрөшкөн адилеттүү жана таза дүйнө курууга даярбыз. Наш лидер Нургалый Асаналиев, человек нового поколения. Если он берется за дело, то всегда доводит до конца и исполняет все поставленные задачи. Каганат ар бир адам үчүн кам көрүп, ар бир үй бүлөнүн бакубаттуулугу үчүн ак ниет кызмат кылгандардын партиясы. Урматтуу шайлоочулар, силердин колуңарда булуттун курч чоң бир шайлоо баракчасы, булуттун да курч кылычтын безинде болгон чоң курал. Ошол курал 10 октябрда силердин колуңарда болот. Анан мен суранат элем, ошол курч куралды өзүңөрдүн балдарыңарга, өзүңөрдүн келечегиңе шилтенип калбагандай кылып, алданбай, туура добуш бериңизди суранамын. 15 секундуңузда калды. 15 секунд. Каганат кудуреттүү мамлекет. Биздин программабыз куруу сөз, куруу адам эмес. Номер 18 Каганатка добуш бериңиздер. Рахмат сиздерге. Рахмат. Кезек анда Бекте. Бириккен элдик кыймылы партиясы эч кандай куруу убадаларды бербейт. Жана башкаларчылап популисттикке да барбайт. Бириккен элдик кыймылы партиясы бул реалисттердин партиясы. Бек үчүн добуш бериңиздер. Партия Бек – партия молодых поколений. 85% членов нашей партии составляет молодежь. Голосуйте за Бек. Башка өлкөлөргө жагынуучулук жана кошоматчылык бул алсыздыктын белгиси. Бек партиясы таза адамдардын жана күчтүү адамдардын партиясы. Бек үчүн добуш бериңиздер. Бек показала вчера свою способность и покажет ее завтра. Уважаемые избиратели, поддержите, пожалуйста, партию Бек номер 22. Биз Кудайдын кулу болууга, элибиздин уулу болууга, мекенге чеп, сөзүбүзгө Бек болууга даярбыз. Бек партиясына добуш бериңиздер. Бюллетендеги номери 22. Кезек сиздерде, Арслан мырза. Жакыныраак болбойт. Аябай жакын турат. Абдан жакын. Алло. Дагы айталайын. Айкөл эл партиясынын катарына бир дагы экс-министр, депутат, бизнесмен же аким жок. Таза адамдар гана калктын мүддөсүн коргой алат. Партия Айкөл эл за диктатуру закона. Партия Айкөл эл за общество без коррупции. Партия Айкөл эл номер 27. Рахмат. Айкөл эл партиясы Кыргызстанды
таштап кетүүгө мажбур болуп аткан билимдүү кыргыздардын санын кыскартуу үчүн күрөшөт. Айкөл эл партиясы кылмыштуулукту ооздуктоо үчүн көрүшөт. 2006-жылы криминалдардын авторитети Рысбек Акматбаев парламентке келүүгө утулганда Эдил Байсаловдон башка бир дагы саясатчы ачык каршы чыккан эмес. Эдил Байсалов ошондо сөз жүзүндө гана эмес. Ваше время закончилось. Ваше время закончилось. Спасибо. И мы бы хотели подвести итоги интернет-дебатов. Скажите, пожалуйста, на сколько вопросов ответили представители партий и каковы были вообще там дебаты? Ну, дебаты потихонечку все-таки развились, не так активно, как нам хотелось бы, но в целом интернет-пользователи довольно хорошо оценили господина Байсалова, беспокоились, хорошо ли покушал сегодня господин Мукашев, отметили его некоторую агрессивность и пытались понять, что же такое партия Каганат. Итак, партия Каганат из 52 вопросов ответила на 41, партия БЭК из 44 22 ответа. И Айкөл Эль вообще молодцы, они ответили на все вопросы. Это были дебаты на общественной телерадиокомпании. А завтра смотрите нас в это же время. До свидания. Шуну менен биз коомдук каналдагы телетаймашты жыйынтыктайбыз. Эртең болсо саат 8-де бизде Акыйкат, Атамекен жана Ооган согушунун ардагерлери партиялары болмокчу. Коомдук каналды дайыма көрүңүздөр. Саламатта калыңыздар.